Ассалому алейкум дагы бир жолу, туугандар. Агричердин анкетасын сиздерге көрсөтүп берейин. Колдон келишинче, кандай дейсиздер, баштадык анда. Менин аккаунтумдагы эң башында мына жерде ссылка турган болот, ошону басасыздар, туугандар. Мындай кылып киресиздер. Киргенде сразу неме жака кирет, анкетага кирет. Латинский тамга менен атыңыздарды жазасыздар, отчествоңузду жазасыздар, фамилия, дата рождения ошого окшогон, мынага окшогон. Мужчина болсоңуз, мужчинаны басып, Gmail'де жазасыз. Мына Gmail'де деле көрсөтүп коеюн. Мынандай болуш керек. Көрдүңүзбү? Телефонуңузда бар ал. Ошол жака кат барат. Телефонуңузду жазасыз. +7 деп турабы, 990, +996 эки жолу жазасыз. Анан мына жерде «нет» дегенди жазасыз, тууган. Медицинский отклонение, ден соолугуңуз чың болуш керек. Анан мына жерде «нет» деп жазасыз. Мурун сиз тапшыргансызбы дейт. Тапшырган эмес болсоңуз, «нет» деп жазасыз, тапшырган болсоңуз, «да» ны басасыз. «Я подтверждаю» деген мынаны басып коесуз. Анан ушуну басканда, туугандар, сиздерге мындай неме келиши керек. Мына Gmailга кирсеңиздер, сиздерге пароль, логин менен пароль келет, туугандар. Скопировать кыласыздар логинди. Gmailдан алгандан кийин бул жака кайра киресиздер. Анан ошол менен эле бүтүп калбайт. Азыр пароль менен скопировать кылып, пароль менен логинди, туугандар. Мына кара точканы басасыздар. Логин дегенди басасыздар, мына логинди. Ушул жерге логин менен мына жерге паролун басасыздар. Мына басып алдым. Эми парольду басам, мына жерге парольду коем. Парольду койдум, логинди койдум, туугандар, «Войти» ни басасыздар. «Войти» ни баскандан кийин загран паспортуңуздарды мынтип коюп кете бересиздер, туугандар. Качан алынган, качан, качанкыга чейин действие берет, орган выдаващий, ошого окшогондордун баарын толтуруп чыгасыздар, туугандар, зерикпей баарын. Мына фамилия, имя деген нерселерди басасыздар, англисче толтурасыздар. Анан жетинчисинде жүрөт экенбиз биз, бул 12. Мына алтынчысына, алтынчысына жүрөбүз, жетинчисине өтөт экен. 12нин баарын толтуруп чыгасыздар. Мен толук билбейм, туугандар, менин колумда кыздар иштешет, алар билишет. Эгер толтура албай аткан болсоңуздар, мына мага анкета Англия деп ачып койдум, ошол жака кирсеңиздер, кыздар кызмат кылышат. Анан изденип, өзүңүздөр бекер толтуруп алсаңыздар дагы жакшы болот, туугандар. Видеону башкаларга барам дегендерге жөнөтүп коюңуздар.